Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыз бардактуу угарман жана көрүүчү, эфирде жаңылыктар чыгарылышы аны мен Жасмина Сайдиманова тааныштырам. Кадамжай Айдаркен жол каттамы убактылуу жабылды. 23 күнү саат 17:00 чамасында жааган жамгырдын кесепетинен серкелип Айдаркен Кадамжай унаа жолдорунун 35-40 чакырым аралыгы кум шагылга толтурулуп, убактылуу жол каттам жабылган. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка таянсак, Орозбеков айыл аймагынын Окна айылынан сел жүрүүчү Ташбулак, Үчкөбөт сайынан сел түшкөн. Окна айылында ички жолдордун 3.5 чакырым аралыгын жана бодо малдардан бир уй, бир дана койду, 5 дана бетон шакекчесин, газ түтүкчөлөрүн 2 дана тирегич сел суулары агызып кеткен. Аталган жол каттамын калыбына келтирүү түзүлгөн кырдаалды жөнгө салуу үчүн Өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан ыкчам топ, жол тейлөө ишканасынан 2 жүктөгүч, 2 грейдер, жеке менчик 1 экскаватор, жалпы 5 техника тартылган. Кызылкыяда уюлдук телефонду бет капчан урдаган жаран кармалды. Бул тууралуу облустук милициядан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Кызылкыя шаарынын 37 жаштагы тургуну телефон саткан дүкөндөрүнө белгисиз атуу дүкөндөрдүн чатырын тешип кирип, сатыкта турган PS5 жана iPhone үлгүсүндөгү уюлдук телефондорду урдап кеткендигин билдирип арыз менен кайрылган. Бул арыз Жазык кодексинин урулук беренесинин негизинде катталып, сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Ыкчам иликтөө иштеринин жүрүшүндө Ноокат районунун 16 жаштагы тургуну Кызылкыя шаардык милиция кызматкерлери тарабынан аныкталып кармалган. Тергөө иштеринин жүрүшүндө жабырлануучуга жалпысынан 400 000 сомго жакын чыгым келтирилгендиги аныкталган. Урдалган буюмдар өз ээсине кайтарылып, учурда тергөө иштери уланууда. Бир жумада 66 автоунаа убактылуу айып куруу жайына токтотулду. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздук камсыздоо бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Алардын ичинен тийиштүү документтери жок транспорт каражаттарын башкаруу 25, мас абалында автотранспорт каражаттарын башкаруу 22, белгиленген ылдамдыктан ашуу 135, мыйзамсыз терезелерин караңгылатып алган 4, башка жол эрежелерин бузуу фактылары 74 катталган. Ошондой эле ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 66 автоунаа убактылуу айып куруу жайына токтотулган. Баткенде селден жабылган жолдор тазаланууда. Сел жүргөн жолдор сел калдыктарынан тазаланып, учурда унаа жолдор жана жөө жүрүүчүлөр жүрүүчү жолдор ачылган. Бул тууралуу облустук бийликтен кабарлашты. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ыкчам топтору жарандык коргонуу кызматтары менен бирге жерине иш алып барууда. Эске салсак, кече 23 күнү жааган нөшөрлүү жамгырдан кийин Баткен облусунун Баткен, Леле, Кадамжай райондорунда жана Кызылкыя шаарында сел жүргөн. Белгилей кетсек, сел суулары жалпы облус боюнча 16 турак үйдүн короосуна, 3 турак үйдүн жер төлөсүнө, 2 мал сайрага кирген, 3 баш бодо мал, 14 баш майда малды агызып кеткен. Кыргызстанда дарыгерлердин эмгек акысы 50% көтөрүлөт. Кыргызстанда 1 сентябрдан тарта дарыгерлердин эмгек акысы 50% көтөрүлөт. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин орун басары Медербек Исмаилов билдирди. Ал белгилегендей, медайындардын айлыгына 20%, кичи медперсоналдардыгына 10% жогорулайт. Күндүн маанилүү чыгарылыштары мына ушулар болду. Кийинки эфирден амандашканча саламатсыз болсун.